Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн, 12-майда, Жалал Абад облусуна жумушчу сапарынын алкагында Сузак районунун Сузак айылында «Менин үйүм 2025-2026» турак жай программасынын аткарылышы менен таанышты. Мамлекет башчысы Сузак айылындагы жаңы көп батирлүү үйлөр курулган «Асман Резиденс 5» турак жай комплексинде болду. Ал жашоочулар менен баарлашып, алардын жашоо шарты менен таанышып, инфратүзүмүн көрүп чыкты. Тургундар үйлүү болуп, мүмкүнчүлүгүн түзүп бергени үчүн президентке ыраазычылык билдиришти. Өз кезегинде Садыр Жапаров жарандарды жеткиликтүү турак жай менен камсыздоо мамлекеттин артыкчылыктуу милдеттеринин бири экенин белгиледи. Ал бардык муктаж болгон жарандар татыктуу жашоо шарттарына ээ болушу үчүн өкмөт ипотекалык үйлөрдү курууга, жер аянттарды издөөнү улантаарын баса белгиледи. Президент ошондой эле Сузак айылындагы ушул эле Юнусов көчөсүндө жайгашкан «Асман Резиденс 6» турак жай комплексинин курулушунун жүрүшү менен таанышты. Эки долбоор тең калктын сапаттуу жана жеткиликтүү турак жайга жетүү мүмкүнчүлүгүн арттырууга, социалдык инфраструктураны өнүктүрүүгө жана аймактагы жашоо деңгээлин жогорулатууга багытталган. Курчалган экен дагы эме менен, э? Заборунда. Заборунан курчалыптыр. А бул жерде ар бир квартирада бирден неме бар экен да, стоянка. Бул жетпей калса билем, жакшынакай эле чоң го, чоң эле. Мындай стоянкасы жоктор да бар да. Жок да. Эптеп септеп бордюрга коюп жүргөндөр бар. Сырты жакшы эми. Ичин карайлы эми. Ичи да сонун. Ичинен баа беребиз. Ичи да сонун, шикарный. Сыртынын жасалгасы жакшы экен. Ичи да шикарный. Олардын баары немелерде мягкий полосатый. Мына жаңы технология менен. Резиновый. Резиновый ме? Резиновый. Балдардын эмесине атасың. Саламатсыңар. Саламат турасыздарбы? Бул жерден батир алгандар да, э, баары тең. Жактыбы батириңер? Жакшы экен. Бардыгы тең немеге алды да, э? 25 жылга. 25 жылга алдыңар? 25, 15. 15. А, жарымын төлөп 15 жылга алгандар да бар, э? Жакшы, жакшы экен. Жалпы канча квартира болду бул жерде? 240, э? 240 үй бүлө бар экенсиздер да азыр бул жерде. Жакшы. Чыгып жакса болду квартираңар. Эми ак өргөңөр кут болсун. Ушул жерден агарып көгөргүлө дегендей. Уул үйлөп, келин кыз узаткыла. Жалаң жакшылыгыңарга эле иштей берсин ушул үйлөр. Дагы Кудай буюрса көбөйтөбүз. Жерлер табылган сайын, ошо тапкан сайын алып ГИКке берип туруп, ушундай үйлөрдү салып, мына берип атабыз силерге. Тилекке каршы айрым акимдер, мэрлер бар жерлерди катып алып бербей, анан жеке жактар бара калып, чөнтөгүнө акча сала калып, мага берчи десе бербей камалып аткандар дагы бар мындандай. Пенде деген пенде экен да ошондой. Мейли анда, жакшы, кут болсун анда үйүңүздөр. Кирип чыгып коюп. Кош келипсиз. Салам алейкум. Кандайсыңар? Жакшыбы? Үйүңүздөр кут болсун. Келиңиз. Кут болсун. Канча комнат? Эки комнат. Эки комнат, э? Жакшы экен. Жакшы. Жакшы, э? Жакшы кыздар экен. Жакшы кыздар экен. Ай, азамат кыздар. Үч кызыңыз барбы? Ооба, үч кыз. Жакшы. Кенен эле болот бекен анан? Каякта иштейсиз? Кенен жакшы. Мен мектепте иштейм. Мектепте, а, мугалимсизби? Мугалим болуп иштейм. Бул жака кириңиз. Жакшы. Намаз тиер. Канча убакыт турдуңуз кезекте? Азыр эле буюрса жакшы. Бир жыл, 2 жыл. Бир жыл. А, бир жыл. Бир жыл, бир ай Күчө турупсуз да? Ооба. Бир жыл турдум, аябай сүйүнүп атабыз. Ушундай бизге сонун үй салып бергениңизгечи. Жакшылыгыңарга эле буйруп турсун. Жакшылыгыңыздарга кызмат кылсын. Элдердин А сиз апасы болосузбу? Ооба, бул жак энем болот. Өмүрлөрү узун болсун. Мындай балдарды мындай жаркыраган үйгө киргизип. Эми мамлекеттин өзүнүн негизи милдети. Ушунун баарын бир 20 жыл мурун эле кылса болмок эле. Ошо да мурун жок эле мунун. Үйсүз жараныбыз калбай калат эле. Мына бир жылда үй тийип, аябай сүйүнүп атабыз. Кубанычыбыз койнубузга батпай, аябай сүйүнүп атабыз. Сизди көргөнүбүзгө аябай кубанычта болуп атабыз. Рахмат, саламатсызбы? Кош келипсиң. Үйүңүздөр кут болсун. Ой, рахмат. Кош келипсиң. Ой, алейкум ассалам. Жакшы бала экен го, жакшы бала экен го. Кош келипсиң, айланайын, кош келипсиң. Кош келипсиң. Эсен аман келип алдыңбы? Ооба, келдим. Каякта иштейсиз? Мен мектепте иштейм 20 Мугалим, э? А, жакшы. Сизчи? Мен иниси болом. А, иниси болосузбу? Бияк эжем болот, бул эки уулум болот. Өтө сонун болуп бүтүптүр. Эсен аман келдиңби, айланайын? Жакшы. Эли журтуң аманбы? Жакшы, аманбыз, аманчылык. Силер өзүңөр жакшы турсаңар. Сендейлер көп болсун, уул кыздар көп болсун, айланайын. Өмүрүң узун болсун, ушинтип эл үчүн кызмат кылып жүрө бер, айланайын. Оомийин. Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун. Кудайым кетпес дөөлөт, кең пейил берсин. Дайым ушундай эл үчүн иштеп жүрө бер. Вазир жакшы, кан жакшы. Вазирлериң баары өзүңдөй жакшы чыксын. Өзүңдөй иш кылса, бүт барча ушундай ишиң бүтөт. Айланайын, акчач болуп, абышка болгунча тактан түшпө. Ушу алтын тагыңа түшпө. Оомийин. Бала чакаң аман болсун. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, биздин ажобуз, сизге биз көптөн көп ыраазычылыгыбызды билдиребиз Сузак районунун тургундарынын атынан. Баарыбыз үйгө муктаж болгон элдерге ушундай заманбап үйлөрдү куруп, бизди ушундай үй менен камсыз кылдыңыз. Биздин Кыргызстаныбыз өнсүн, өнүксүн, таштанды болгон жерлерибизге ушундай заманбап турак жайлар курулсун. Биз дайыма мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга, ушундай үйгө муктаж болгон элдерге ушундай мамлекет үйлөрдү камсыз кылып атат. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз ушу Сузак районунун тургундарынын атынан. Дайыма өсүп өнүгүп, баарыбыз ушундай үйлөргө жетели. Биздин милдетибиз үй салып бериш. Мына Камчыбек Кыдыршаевич турат, мынакей, бул киши көзөмөлдөп берип атты ушулардын салынышын. Жеңиш каякта жүрөт? Жеңиш кетти, кетип калдыбы? Мен рахмат айтып коеюн дедим эле да, элдин көзүнчө. Мына ушуну салган Жеңиш деген уулуңар, билесиңер да, Ошко мэр кылып жибердик. Уалейкум ассалам, азамат, уалейкум ассалам. Мэр кылып жибердик. Мына ошол жигитке дагы рахмат айткыла. Ошол жигиттин көзөмөлүнөн кандай мындай. Ушундай Кыргызстаныбыз өссүн, баардык таштанды болгон жерлерибизге ушундай заманбап үйлөр түшө берсин. Баарыбыз үйлүү жайлуу болуп, өсүп өнүгүп, баарыбыз жогорку билимдүү болуп, Кыргызстанды өнүп өсүүсүнө салым кошолу биз дагы. Рахмат. Рахмат анда, жакшы туруңуздар, жакшылыгыңыздарга кызмат кылсын. Котельныйбиз 1400 киловатт, ар бири 700 киловаттан, бирөөсү резерв, алмаштырып деле иштесе боло берет. Көмүр менен, э? Көмүр менен, котел 160. А эме, түтүн кандай чыгат экен, түтүн? Түтүн. Как обычный эле эмеде чыгат экен, тестердей эле. Ооба, аркасында өзүнүн немеси бар, защитный. Беш этаж үйлөр. 370. Жер жалпы аянты 1,8 гектар. А бул жерде мурун АЗС территориясы болчу. Бул жака парковканы улантып койдук. Мына бул жакта дагы бир блок түштү, бул үйдү дагы бир алмаштык квартирага. Ошондо жалпы жобону менен 368 квартира, анын ичинде бир бөлмөлүү 148, эки бөлмөлүү 187, үч бөлмөлүү 33 экен. Буларды дагы очередьтерге беребиз, очередьтерге, анан жанагы долевой. Азыр бүтүп турат, э? Майда чүйчөсү бар. Кичине калды бүтүшүнө. Ички жасалгасы калды. Бүтүп калды уже. Сырттары бүтүп калды. Төртүнчү. Жакшы. 5 жыл азыр биякта. Бир чакан мини бир айыл түшүптүр да ошондо. Үч жүз канча, 368, 368 бүтүн. Жалпы жол менен 84 чарчы метр. Ошол клиенттерди айтып атам. Ошол негизинен баардык ушу блоклар төрт апалактын ушу менен коет да. Бизде баягы потолоктун высотасы 3 метр да биздики. Анан бул тептегиз да. Ошону айтам, ошону көрүп атам да. Гриппка менен деле эригил урунат экен да. Булардыкы башка метр. Жакшы. Сыртына эмне менен жаптагансың? Таш. Бул таш, тиги травентин. Жидкий травентин. Жидкий травентин. Аркы, э? Уже үстү бүт жидкий травентин. Көпкө калмайбы, жакшы элеби? Бир двор, ар жагында дагы. Дагы бир двор. Ар бир өз өзүнчө экен. Ар биринде өз өзүнчө. Азыр бул жер эме экен. Игральная площадка, туда-сюда бар. Тренировочный зал экен да, ата энелер үчүн. Бешинчи этажында калды, шеф, ата бүттү, мына караса. А те төбөсүн эме кылгансыңбы, пентхаус? Жок, жөн эле крыша эле. Крыша эле обмотка керек. Для красоты ошентип койдук да. Для красоты. Туура эле, баягы баарын окшош кылбай, андан көрө разный кылып койсоң, ошо жакшы болуптур да. Детская площадкасы, балдар айымчасы. Так, şimdi бул жерде мына төрт блоктун эмеси, игральный площадкасы. Отдельно ордук. Мына үч блок отдельный, үч блок отдельный, үч блок отдельный, общий. Төрт игральный площадка. Жакшы, молодцы.